Саламатсызбы! Эгер биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басып, каналга катталып коюңуз. Мамлекеттин өзөгүн түзгөн мамлекеттүүлүктү жок кылуунун бирден бир себеби бул коррупция. Кайсыл мамлекетте болбосун, мамлекетибиздин кайсыл тармагында болбосун, эгерде коррупция кире турган болсо, жайгаша турган болсо, мына биз анда эч качан өнүкпөйбүз. Ысык Көл облусу боюнча негизги маселелердин бири бул Кумтөр маселеси. Кумтөр маселесинде президентибиздин акыйкаттуулук үчүн турган, кабыл алган чечимдердин негизинде Кумтөр бүгүнкү күндө толук бойдон мамлекет карамагына өттү. Кумтөр бүгүнкү күндө кыргыз мамлекетинин карамагына өтүп, мына кыргыз мамлекети кызыкчылыгында иштей баштады. Эми бул жерде өзүңүздөр жакшы билесиздер, жети өгүздүктөр, айрыкча ысык көлдүктөр бул Кумтөрдүн пайда болушун, Кумтөрдүн иштеген жылдарын, бүгүнкү күндөгү иштеп аткандыгы боюнча толук маалыматтарыңыздар болуш керек. Мен ушу коррупциялык жагын айтып кетейин. Кумтөр кени Кыргызстаныбызга иштегенден бери мына 20 май айына чейин, 2021-жылга чейин иштегенден бери таза кирешеси, баягы налогун, соцфондун, жумушчуларга берген айлыктарын эсептебегенде, себеби соцфонд, налог, жумушчуларга берген айлыктын баардыгы кайсыл предприятие болсо дагы ал бергенге милдеттүү. Таза кирешеси болгону 84 миллион доллар акча болгон, урматтуу туугандар. Болгону 84 миллион акча болгон. Бул 24-25 жылдын ичиндеги берилген бизге акчасы. Ал эми биздин акыркы эле ошол июнь, июль айдагы 2 айдын отчету мына быйыл азыр толук чыкты. Ошонун негизинде эле мамлекетке 90 миллион доллар акча түшүп атат. Мына мамлекет түздөн түз таланып тононулуп турган. Мамлекетибизди биз өзүбүздүн байлыгыбызды, кыргызыбыздын, кыргыз мамлекетинин байлыгын талатып, тонотуп туруп, ушунча жылдан бери баарыбыз карап келгенбиз. Бүгүнкү күндө ошол Кумтөрдү талатпай, тонотпой, мамлекет Кумтөр тапкан акчаны элибиздин, мамлекетибиздин жыргалчылыгына жумшоо боюнча президенттин так тапшырмалары коюлган. Ошол тапшырмалар аткарылып жатат. Муну азыр эч ким тана албайт. Мен мына азыр эле келе жатып көрүп келдим. Мына биздин тоңдун ар жагындагы объездной жол дагы уже ошо Кумтөрдүн эсебинен курула баштады. 25 миллион доллар ошол жерге бөлүнгөн. Мындан ары дагы ушул жолдун баардыгы тегеретип Ысык Көлдү толук бойдон Кумтөрдүн акчасына курулуп бүтөт. Ушул нерсенин баардыгы мындан 5 жыл, 10 жыл, 15 жыл, 20 жыл мурда эле жасалса болмок. Бирок ушул күнгө чейин аган жетекчилерибиз көңүл бурбай келген.